Чычырканак витаминдерге жана микроэлементтерге бай күзгү мөмө. Анда 3,5% кант, ошондой эле С, Б1, Б2, фолий кычкылы, 2П, К, П жана Е, каротин, темир, бор, марганец сыяктуу пайдалуу элементтер бар. Чычырканак жүрөк кан тамыр ооруларын дарылоодо кеңири колдонулат. Адистердин айтымында, аны ар дайым жеп жүрсөңүз, инфаркт жана инсульт ооруларынын алдын алууну шарттайт. Анткени чычырканактагы С витамини жүрөк булчуңдарын бекемдөөдө кызмат кылат. Эгерде күнүнө 50-100 граммдан чычырканакты жесеңиз, организмиңиздеги С витаминине болгон бир суткалык муктаждыгын канааттандырган болосуз. Пайдасы жана аны колдонуу ыкмалары. Муун ооруларында жана ревматизмде чычырканактын жалбырагынын маңызын же чайын пайдалануу зарыл.